Саламатсыздарбы, урматтуу калайык, калк, калың журт! Сиздер менен 7-ноябрдын таңы. Уйкудан серпилгенде алыс жактан айылдын ак таңдары эске келет. Жолунун боз чаңдары көздөн учуп, көңүлүм өскөн жерге имерилет деп, айылды эстеп, кыргыз элимди эстеп, кутман таңды, 7-ноябрды куттуктап, сиздерди тартып атам. Кутмандуу таңыңыздар менен! Мына мындай ай, жылдыз. Бүгүн 7-ноябрда кимдин туулган күнү болсо, ошонун баарын туулган күндөрү менен куттуктайм. Өмүрлөрү узун, ден соолуктары чың болсун. Мен, кудай буюрса, максат койдум: бир жыл күндө таң аткан таңды тартам, элиме жакшы маанай тартуулайм. Ошондо мен бир жыл тартсам, Кыргызстанда болгон элди туулган күнү менен куттуктап чыгат экен күндө. Ошондуктан дагы келечекте дагы баарыңыздардын туулган менен куттуктайм. Ар бир күнү туулганыңыздар кут болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, кыргыз элим алдыга жылсын, өнүгүп өссүн. Кыргыз элине терең таазим. Ошону менен бирге чын эле дагы бир куттуктап кетчү нерсе: бүгүн, тактап айтканда, кайын энемдин 80 жылдыгы. Кудай буюрса, бүгүн бир туугандары чогулуп өткөргөн атышат. Апабыз аман эсен болсун, ден соолугу чың болсун, төрдө жүрө берсин жаркылдап, карылыгы кут болсун, жакшылыктын түйшүгүн тартсын. Кайненемдин эң кичүү кызын алгам. Анан кайненемди куттуктабасам болбойт, жамандык көргөн жокмун. Жалпы элге да тынччылык каалайм. Сиздерди урматтап, Өмүров Алмаз Абдрахманович. Кутман таң!